Саламатсыздар урматтуу теле көрүүчүлөр. Кайрадан этноспорт эрендери автордук программабыз аркылуу сиздер менен кездешип отурабыз. Бүгүнкү көрсөтүүбүздөн Кыргыздын байыркы мезгилден бери колдонулуп келе жаткан турак жайы болуп келген боз үй жасаган уста чеберлер тууралуу баян кылабыз. Себеби көчмөндөр оюнунда боз үйлөрдүн жасалгасы жана аны тургузуу орнотуу боюнча атайын мелдештер уюштурулат. Анда биз менен бирге болуңуздар. Боз үйдүн жасалгасы элибиздин улуттук кол өнөрчүлүктүн бай казынасын, элдин маданиятынын негизин түзөт. Ушул өнөрдү аздектеп, улам муундан муунга өткөрүп берип жаткан ус чебер усталар эл арасында арбын дебесек да, ар бир аймакта кездешет. Андыктан биздин чыгармачыл топ мына ошондой адамдарды областыбыздын аймагынан издеп жүрүп, буларды таптык. Алардын катарында Ак Суу районунун Үч Коргон айыл аймагына караштуу Кызылжар айылынын тургуну Кадырбаева Айтыкан жана анын кызы Гүлнара. Тайнем менен апам аябай ушундай ишке берилген адамдар эле да. Көбүнчө эле ошолордун жанында отуруп кичинекей эмне эле баштагам мен. Алар чийгенден аябай кыйналышчу эле да. Мен ушу чийгенди мага жашман үйрөткөн да. Сен чий, сенде бар чийсе болот, сен чоң энең чебер эле деп анан сразу эле чийип кеткем. Шырдамалдарды бүт кичинекей мен чийгем да. Анан боз үйгө анан шашпай, элүүгө барганда өттүм. Өзүм кызыгып жазап коеюнчу деп. Айтыкан айым боз үй жасалгалоо өнөрүн апасынан үйрөнгөн экен. Ал эми анын өнөрүн кызы колго алып, экөөлөп көз тайгылткан көркөм жасалгаларды жасашат. Бардыгын өз колдору менен даярдашат. Мына мен ошо экинчи көчмөндөргө барганда жыгач уяп келгем да, дагы барганыма эми жазап бүтөйүн дедим. Эми бүтөйүн деп бүтүп калдым да, ушу аракет кылып атам. Аны дагы келин кыздарыма кошуп алып, мынагу ошо боз үйдүн жабык башчысы, мынагу эшиги, оймо чиймелерди салып, ушу майдыш да, бул аябай майдыш. Эми бүткени калды. Бүтөм ошо көчмөндөргө чейин бүткени калды. Боз үй жасалгасын ар аймакта ар кыл жасашат. Айтыкан айымга ысык көлдүк чеберлердин жасалгасы жагыптыр. Атайы ал жака барып, бир кыйлаларын сүрөткө тартып келип, анан ошол ыкмада жасалгалууну колго алган. Бар бизде дарактар жасала турган. Тал деген нерсе бизде кыйрап атыр. Ошону кишилер жасап койгон да, эркектерчи. Ошонун узанганы жок. Жасаса болот экен, бирок баягы суунда ийилет экен да, ийип эле жасаса болот экен. Аялдарга караганда эркектер кайра жалкоо болуп кеткен. Жалкоо болбосо жасайт эле го бирөө деле. Эч ким жасабай койгон, ушу биз тараптан эч ким жок да жасаган. Биз ошоктан ошон үчүн үйдү ошоктан сатып келдик. Ысык көл, ушу неме тарап бүт эле жалаң ушу менен занятия кылат экен да. Жакшы экен иштери, аябай мен көрдүм. Сонун тим эле эч жеринде айпы жок, эми үйүнө кирсең чыккысыз го тим эле. Ай деп анан жакшы экен аябай. Бардык эле эч айырке жаман үй барбаптыр го. Бүт эле мен деген үйлөр барыптыр. Көрдүм, бир сыйра көрүп чыктым, аябай телефонго тартып чыктым, жакшы экен. Быйыл деле андан кем болбойт го деген ойдо турум да, быйыл аябай жакшы болот андан дагы. Энени көрүп кыз өсөт дегендей кызы Гүлнара бой тарткандан бери энеси менен биргеликте ушул өнөрдү колго алып келет. Ал үй бүлө күтүп, өзүнчө турмуш жолуна аттанып, балалуу чакалуу болуп калса да, энесинин жанынан кетпей чеберчиликти улантып жаткан кези. Биз кыргыз болгондон кийин кыргыз элинин маданиятын ар дайым өнүктүрө билишибиз керек. Эң биринчи кыргыз тилин, ошондой эле анын каада салтын, маданиятын. Мына ошондуктан биз муну жасабай койсок, эгер кыргыздын ушул улуттук буюмдарын жасабай койсок, анда биздин кыргыз экенибиз унутулуп калат. Ошол эң коркунучтуусу ошол да. Мына ошон үчүн бизден кийинки муундарга, жаштарга мына ошол өзүбүздүн эмгегибизди, маданиятыбызды тааныштырып кетүү максатында апаман кийин биз дагы ушуну улантып, үйрөнүп бара жатабыз. Мен дагы келечекте өзүмдүн кыздарыма, ушу келиндериме үйрөтөйүн деген оюм бар. Биздин ушу айылдан боз үй жасаган эркек кишилер чыкпай жатат да. Биз атайын жыгач боз үйдө угун жасаган, ошол боз үйдүн өзү негизи скелетин, макетин алып келиш үчүн башка жактарга заказ кылып таап келип атабыз. Мен ошон үчүн өз оюмда ойлоймун, ошондой чакан ишканаларды ачып, жыгач усталарды менимче көбөйтүш керек деген ойдомун.
Эне бала жасаган боз үй райондо, областта өткөн ар кандай маданий иш-чараларда тигилет. Ал эми чет өлкөдөн келген туристтер, меймандарда алардын боз үйүнө суктанып, сатып алууну каалагандар бар экендигин айтышат. Чет элдиктер деле кызыгуусу артып, мына азыр табигый нерседен жасалган буюмдарды өтө баалап, кол эмгегин баалап алышууда. Көбүнчө өзүбүздүн биринчи ушул айылды эле камсыздандырганбыз. Андан кийин мына четтен, сырттан келип заказ бергендер аябай көп. Ошондой эле бүткүл дүйнөлүк бириккен улуттар уюмунун оондон келип, мына ошол кароо сынактарга дагы катышкан. Сынакта ошол биринчи орунду ээлеп, ал жактан келген италиялык меймандар өтө кызыгуу менен ошол эмгегибизди баалап, белектерди көрүп, алып кетишкен. Азыркы кезде алар жаңы боз үйдүн жыгачын сатып алып, аны жаңыча ыкмада, азыркы замандын талабына шайкеш келген жана адамдардын да табитин эске алуу менен жасалгалап жатышат. Бул боз үйдү көчмөндөр оюнуна алып барышат. Экинчи көчмөндөр оюнуна барып келгенбиз. Жакшы болгон аябай. Эми да буйруза Кудай кааласа дагы барайм деп ушу үйлөрдү растап, жабык башысын растап атам, наркы бергисин, эшик жасадым, бардыгын жасадым. Кудай кааласа да барам деген ойдо турум. Көчмөндөрдүн экинчи оюнуна барыпсыз да, сизге кандай таасир калтырган ошол оюндар? Аябай жакшы. Баягы миң уккандан бир көргөндө аябай биз көрүп, черибиз жазылып, биз элди көрүп эле, чет элдиктерди көрүп эле кубанып, сүйүнүп, сата турган немелерибизди, эшикке ярмаркаларыбызды сатып аябай сонун болду. Ошого эми дагы бир жолу дагы бир барсам, арманым жок деп өзүм ойлоп атам да, жакшы, аябай. Боз үй жасалгалоонун дагы бир чебери Токтогул районунун Токтогул шаарынын тургуну, Самсары өндүрүштүк кооперативинин жетекчиси чебер Гүлжамал Саматаева. Ал дагы бул өнөрдү апасынан үйрөнгөн экен. Биз ошол Самсары айыл чарба өндүрүш кооперативинде мал чарбачылыкты өнүктүрүчүбүз. Ошол мал чарбачылыкты өнүктүрүп, ошол өзүбүздүн өстүргөн койдун жүнүн кайра иштетүү боюнча кийиздери жасап, чырдактар жасап, боз үй көтөрдүк да. Буга чейин эле ар бир үйдө бирден боз үй бар эле. Биздин бала кезде ошо ата энебиз, апаларыбыз ошо боз үйдү көтөрүшкөн да. Бирок акыркы учурларда ошо жана кытайский боз үйлөр чыккандан кийин, Кытайдын жана кийиздери килем паластар чыккандан кийин чынында көп ошо өтүп кетишти да. Анан акыркы 5 жылдан бери ошо кыргыз өзүнүн кайрадан жаралуусун жаратып, ошо улуттук боз үйлөрүбүз, улуттук шырдактарыбызды кайра жаратканына биз абдан кубанычтабыз да. Анан биз да эми элүүгө чыгып калдык, ошо апалардын жолун жолдой эле да, анан кийин ушу боз үй көтөрдүм мен дагычы. Баса белгилеп айта кетели, Гүлжамал айын башында турган Самсары өндүрүштүк кооперативинин башкы максаттарынын бири кыргыздын байыртадан келе жаткан улуттук буюмдарын жасоо жана аны кеңири жайылтуу. Анын ичинде боз үйдү жыгачынан тартып, жасалгасына чейин даяр кылуу. Кесиптик лицейде 1 жылдан бери камкордук кеңешинин төрайымы болуп атам. Ал жерде биз ушундай мэриябызда, шаарыбызда көп майрамдар болуп турат да. 9 май, 31 август жана башка ушу бүгүнкүдөй эртеңки кечелер болгондо сөзсүз бизди боз үй тиктирет. Ошондо биз ошол кесиптик лицейдеги балдар, кыздарды алып келип, ошо балдарга үйрөтүп атабыз да. Кыздарыбызга үйрөтүп атабыз. Азыр эле муну боз үй жасаган жигит менен сүйлөшкөнүбүздө, боз үйдүн сырткы келбетин, ушул сөөгүн, уктарын жасаш үчүн кеткен баасы, эгерде сата турган болсоңуз, сыр болгусу канча болот дегенде бир музол үйдө да. Сиздердики кандай болот? Негизи эгерде угу 90 баш, 80 баш болсо ошондой эле болуп калат. Анткени бул өзүнүн атасынын койгон баасын айтып атат да. Азыркы кезде биз мындай акча менен баалап калышты да. Ошон үчүн азыр бир үйдүн баасы деле музол 50 000, 55 000 болуп калат да. Сиздердики дагы эле ошондой, сиздердики да ошондой болобу? Биз эле бул боз үйдү мен Ысык көлдөн сатып алдым. Ошол кийизи менен, сөөгү менен 100 000 алдым да. Анан ошондой эле болуп калат го. Жасалгалагандан кийин. Жасалгасы кийизи сөөгү менен да, ички жасалгасы такыр башка. Ал менен 200 000 менге чыгып калды азырчы. Дагы азыр полун жасайбыз, көчмөнгө чейин дарынып атабыз да. Мен көчмөндөр оюнуна ошо биздин акимчилигибиз колдоп, мени биринчи көчмөн оюнунда жөнөткөн. Анан экинчи көчмөн оюнда биз өзүбүз эле мындай ыктыярдуу түрдө бир боз үй тигип барып, өзүбүздүн ошо кол өнөр ушул жайылтканбыз. Анан быйыл Кудай кааласа биздин
Акимчилигибиз, мэриябыз колдоп, өздөрү алып барат деген үмүттө отурабыз. Даярдап жатышат да бизди. Жогоруда белгилегенде бул өндүрүштүк чарба боз үйдүн жыгачында өздөрү жасашат. Аны уста Тынар Телибаев колго алган. Ал Торкент айылынын тургуну. Бул өнөрдү мектепте окуп жүргөндө эле баштаптыр. Союз учурунда өкмөттүн боз үйү бар болчу да. Элдер ошону колдонуп, кыргыздын боз үйүн анча колдонбой калгандан атабыз боз үйдү үйрөттү, бирок өзү өтүп кетти. Кыргыз болгондон кийин боз үй колдонулат деген да. Анан биз боз үй жасап жүрдүк, заказ жок болчу да бизгечи. Бара өкмөттүкүн колдонуп, кыргыздар көп колдонбой калган. Анан боз үй алган киши жок, токтоп калып, биз боз үй жасабай калдык. Мына эми кайра көчмөндөр оюну болдук 2-3 жыл мурун. Ошондон бери кайра кыргыз нерселерге элдер кызыгып калды, эми заказ берип атышат. Мен Торкентте жасайм өзүм. Эл заказ бербей калган үчүн мен шаарда жашап жүрдүм, Сокулукта. Андан Москвага барып да боз үй боюнча иш болгон жок, мен бирок мындай иштер менен иштеп жүрдүм да. Эми мындай элдер кызыгып атышат, эми заказдар келип калды. Эми буюрса боз үйдү дагы жасап баштай берем. Азыр эски боз үйлөрдү алып келип атат, аларды ремонттоп берип атам элдердикинчи. Негизинен боз үй тууралуу сөз кылганда сөзсүз жыгач ууктар, керегелери, түндүгү, айтор жалпы жыгачтан гана куралган сөлөкөтү көз алдыга келет. Байыртадан эле анын курамын жыгачтан, мындайча айтканда ийилчек талдан жасашкан. Бир боз үйдүн жыгачын жасоо үчүн кыйла убакытта талап кылынган. Бирок акыркы кезде темирден жасалып жатканы устага жага бербейт. Уста киши бири-бирин жаман көргөндөй болуп неме болбосун да. Туурасын айтам. 5-6 жыл мурун темир боз үй чыгып атат дегенде Үштеректе Курманбек дегенби неме киши бар экен, Үштеректин көл жак жагында Караталы бар. Анан ошондо мен Ташкент Аразында бар экен боз үй. Ошондон боз үй алып атканда кошуна баласы жыгач алып аткам сатыпчы. Кошуна баласы кишиге айтып бир боз үй заказ берет деп. Мага балам тиги темирден боз үй чыгып ошону алган атам десе, тиги киши айтты да, Райымбек акечи. Неме? Ошо көбүнө сиздер эмне түрмөгө жаттың келеби же мүрзөгө жаттың келеби десе, тиги түшүнгөн жок эмнеге деп. Бул темирден жасалган кыргыздын естественный нерсеси болбойт да деп тиги киши. Эмнеге десе, кыргыздыкы жыгачтан болуш керек. Бул түрмөгө жаттың келеби деген бул решетка темирден болгондо түрмө болуп атпайбы эмне деди да бир деди. Мүрзөгө жаттың келеби дегеничи дегенде бул боз үйлөрдү карасаң дейт. Неме бул темирден мүрзөнүн үстүндө турат деп атпайбы. Кыргызда эч убакта темирден болбош керек, жыгачтан болуш керек деди да. Могу бала жыгачтан жасап атканда жыгачтан эле кылдырбайсыңбы дегенде эмнеге дегенде түшүндүр. Кыргыз болгонубуздан жыгачтан кылыш керек деп. Анан кайра жыгачтан жасатты да, магачы туура эле деп. Мен аларга каршы боло албайм. Себеби темирден жасаган эми ар ким окат кыла алды деп азыр бизде заман ушундай да, ким эмне кылып окат кылса анан. Темирден жасагандыкы бул көлдөгү бир туугандар айтышты, темирден алган экен боз үй көлгө чысып көлгө. Ана шамал болуп, ышкырып, калдыр шалдыр деп неметип атып коркунан кайра сатып бара жыгачтан алышпадыбы. Жыгачтан дегенде өзүбүздүн кыргыздыкы илгертен бул жыгачтан жасалып, анан эмне үчүн кыргыздар боз үйдө жашап, кыргыз тоо суук, бирок боз үйдө жашаганы бул жыгачтан жасалат, анан бул бекем, бирин кармайт да. Түндүк келип туруп, түндүк ууктуу болсо, уук кереген болсо, анан кийин кышында деле жашаганы бул бири-бирин бекем кармап берет. Биздики ынтымак деген ошол да мага. Башчыбыз түндүктөй да, мисалы үчүн биздин президентибиз түндүк деген улуктуу нерсе деген сыяктуу мына эң улук үстүндө турат да түндүк. Түндүк кайра могу 40 чоро деген сыяктуу могу ууктар айтылат да. Булар түндүк буларга көзөмөлдүктү берет, булар келип туруп бизди жалпы эл кереге дейт да, биз ушун тегеректин ичинде биз кыргыздар чоңойгонбуз. Жыгачтан жасалган бул бир жакшы жери, бул жыгачтыкы илгери кайыңдан, арчадан, түндүк арчадан жасалчу да. Анын өзүнүн кудурети бар. Ортодо очок болгон, очок от жагылганда ышты өйдө тебет да. Иш аркылуу бул арчанын жити абага таркап, жаш балдар ооруган эмес. Эмне үчүн кыргыздын балдары илгери ооруган эмес? Илгери эки эле оору болгон, ызык суук. Азыр оору көп. Анан булар кайыңдан болгону, кайыңдардыкы дагы өзүнүн адамга пайдалуу нерселер чыгып турган. Эми азыр кайың арчадан уруксат жок болуп, ушундай Ташкенттеги Замбиталдан жасалып калды да. Анан эми бара бирок эл кайра жыгачка өтүп баратышат чындыгында. Токтоду. Темир боз үйдү мечиттерге жасатып берип атышат баягы жыл-жылда. Анан мындай неметпей жыгачка өтүп баштады да элдерчи. Өзүнүн жыгачка жетпейт экен деп. Могу көчмөндөр оюндары башталгандан бери мага да ремонттотуп, анан жаңыда жасатып заказ берип калышты да элдер. Биздин каарман жасаган боз үйдүн жыгачтарын ар жактан келип сатып кетишет. Кыргыздын улуттук каада салтын барктай билгендер атайы буйрутмада беришет.
Мен көбүнчө Ташкент тал менен Замби талы жакшы да. Кара талдан деле жасаса болот, бирок анын бутагы көп болуп, анан матоого келгенде алар сынат, анан келечеги слабый да. Анан ак талдан жасайт, алар мат алганда кийин ак талдыкы матоосу кайып кетет. Кайрачы, мисалы үчүн алакан чыгаргандан кийин 5-10 жылдан кийин булар түздөлүп кетет, ири болуп кетет, ушундай да. Ошон үчүн Ташкент тал менен Замби тал жакшы. Анан мындай тилип жазабай өзөгү менен жазаш керек да. Атайын Ташкент тал, Замби талдар жогондугу ушундай, өзүнүн маалы келгенде. Анан ошондо арчып алакан чыгарганда өзөгү ортосунда калат, мына жердечи билинип турат да. Ошондо бул селый, полный өзөк ичинде болот да, бул жыгач чирибейт деген. Анан азыркы бир немеси краскага өтүп калышты. Биз мурда атам барында биз жошолочубуз да, кыргыздын боз үйүнү жошолойт негизи. Бул краска кийин эле чыгып кетти. Ышкындын тамырынан. Жок, өзүнүн атайын чопо сыяктуу ак ылайдын кызыл ылай топуракта жошо. Ал биздин шопокто бар, шопок айнындачы. Тоодон казып алчубуз аны. Ал жер дале билем. Бирок азыр көбүнчө краскага өтүп кетти жошолор. Ал жошонун бир жакшы жери курт түшүрбөйт да, мынауга көбө түшүп кетет бара-барачы. Постепенно көп кишинин боз үйүн ремонттоп атам да. Ууктарына, керегелерине көбө түшүп кеткен да, көбүнүкүчү. Мен ошолорун кайра уже которуп, снимать этип башка коюп берип атам. Азыр үйгө барып калсаңыздар көрөт элеңиздер, үйдө азыр бирөөнүн боз үйүн ремонттоп атам да. Керегелерине да көбө түшүп кеттир. Баягы краскалагандан дагы болуп калып атат да. Негизи бир сыйра жошолоп, анан кийин 5-6 жылдан кайра краска берип койсо, анда көбө түшпөйт. Ал жошо деген илгери кыргыздын краскасы мындай айтканда. Анан боз үйгө дагы немесине качествосын кармап берет жыгачты. Анан айтсаңыз да, мына ушул боз үйдү жасаш үчүн, бир боз үйдү бүтүрүш үчүн канча убакыт кетет? Эми негизи жаздан күзгө чейин бүтөт бул боз үйчү. Себеби дегенде, мына күндүн табы да болуш керек, анан өзүнүн табы менен жасаш керек да. Мына боз үй жыгач материалдар, жыгачты монтип кармап көргөндө табына келгенин билесиң да, мустап калат. Анан сал ысып, эгерде күндүн табы өтүп кеткен болсо, бул ысып кургап кеткен болсо, матаганда сынып кетет. Кармаганда сал табына жетелек болсо, анда матаганда жумшагыраак болуп турган маталат, бирок кайра жанып кетет. Анын өзүнүн табы болот. Негизи жазда баштайсың, мартта. Жанагы камыш, жазда камыштар бышат го. Камыштын бышканда пырлар учкандайын талды кыркыш керек да. Ошондо уже амал жүгүрүп бүтөт талгачы. Ошондо кыркасың. Анан муну Ташкент тал менен Замби талдан буларын жазайсың. Түндүгүн илгери негизи кайыңдан муну арчадан түндүгүн жазачы да. Азыр экология уруксат бербейт. Ташкент тал менен Замби талдан бозогозун, уугун, керегесин жасап, түндүгүн кара жыгачтан жазайын да менчи. Кара жыгачтан жазабасаң болбойт. Анткени ага уруксат бар, арча кайыңга уруксат жок да. Анан айтсаңыз да, сыр болбосо бир боз үйдү канчага сатасыз? Канчага баалайсыз? Атамдын коюп кеткен баазы бар өзүчү. Бир музоолуу уй баазы. Атам өзү коюп кеткен. Бир музоолуу уй чоңбу кичинеби, эгерде 60 баштан өйдө 70 баш болсо, бир көңүлүн оорутпайт деди. Же козу берет, же кой берет, өзүнө кошот деген да. 80 баш болсо кой кошот. Эгер 90 баш кылып калса, анда торпок кошот деген. Бир музоолуу уй, бир боз үйдүн сөөгү, мисалы, турушу азыр бир музоолуу уй да. Биздин баабыз, атабыз койгон. Сөөгүн эле жасайм мен. Жабууларын жасаганга эч менде айлабызда киши жок. Сиздер айткан ошо эжелер менен бириксек, жабуусун ала жасаса, сөөгүн мен жасап бере алам да анан. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер этноспорт эрендери автордук көрсөтүүбүздүн кезектеги чыгарылышына ортоктош болдуңуздар. Бүгүн сиздер кыргыз эли кылымдар бою аздектеп келген улуттук турак жайы боз үйдүн жыгачын жана жасалгасын жасоону колго алган замандаштарыбыздын өнөрү тууралуу маалымат алдыңыздар. Ушуну менен бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар.